Жашымды жамгыр кылып, ой таламды селдетип, кыялдарга түнк барамбы? Ырчы, дастанчы Азиз Батыров Түркияда өткөн эл аралык фестивалга өзү түзгөн «Ынтымак» тобу менен катышып, биринчи орунду жеңип алды. Эй, замана, ой, заман, ой! Эй, замана, ой, заман! Тагыраак айтканда, «Түрк урууларынын маданият фестивали» деген аталыштагы саамалык 16-июлдан 20-июлга чейин Түркияда өтүп, Азербайжан, Казакстан, Татарстан жана башка 20га жакын өлкөдөн келген өнөрпоздор катышышкан. Кыргызстандын атынан Азиз Батыров жана «Ынтымак» тобу катышып, кыргыздын салттуу ырларын аткарышкандыгын маалымдады. Быйыл «Түрк урууларынын маданият фестивали» 24-жолу өтүп жатат. Салам, Кыргызстан, мекеним менин! Баардыгыңыздарды жеңиш менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Мына, Алла өзү колдоп, Кыргызстан биринчи орунду багындырды. 5 күн бою кыргыздын намысын колдоп, колубуздан келишинче аракет кылдык. Ушул кенедей шакирттерим менен жана өзүм, мына Бексултан жардам берип, баардыгыбыз чоң эмгек кылдык десем болот. Баардыгыңыздарга терең ыраазычылык билдиребиз. Бизди Кыргызстанда колдоп аткан, биз үчүн дуба кылган баардыгыңыздарга Алла ыраазы болсун. Кыргызстан! Сени сүйөбүз! Тышыркабай, тоң болбосо курутмай кайдан болот? Сүт болбосо эмгекчил токтоно албайт, иш болбосо тамакка адам кирбейт, туз болбосо. Азиз Батыров жаш кезинен комузду колунан түшүрбөй, даңазалап келген ырчы, дастанчы. Улуту өзбек экендигине карабай, кыргыз каада салтын, дастандарын жакшы өздөштүргөн. Өзүнүн артындагы 500гө жакын шакирттерине комуз чертүүнү үйрөтүп келет. Эки элдин достугун бекемдеген чыгармачыл инсан десек, жаңылышпайбыз.